Саламатсыздар, урматтуу менин каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүнкү видеомдо ушул кайсы теманы талкуулайбыз. Бул деген Кытайды терең түшүнүү. Кытай бул биздин кошуна. Анан ошону менен бирге эң кызыктуу нерсеси кыргыз эли Кытай жөнүндө көп нерсени билбейт экен, же болбосо билсе дагы көбүнчө баягы маалымат мындай пропагандадан жуурулуп өтүп туруп анан Кыргызстанга келет экен дагы. Ошон үчүн көп учурда Кытай жөнүндө түшүнүктөр мындай бир аз түз эмес болуп калат экен да. Анан эң негизги, эң биринчи сезим Кытай боюнча кыргыз элине бул деген жек көрүү, жийиркенүү сезими да. Анан бул нерсе абдан туура эмес деп эсептейм. Бул нерсе кээ бир учурда баягы кытайларды түшүнбөстүктөн, баягы аларды туура эмес адамдардай көргөнүбүз бул ичине түзүк эмес деп эсептейм. Анткени Кытай деген бул укмуш мамлекет. Анын тарыхы аябай бай. Анан эң кызыктуусу кыргыздын тарыхы менен аябай тыкыз байланышкан да. Кытайлар бир кезде бизге тууганда болгон. Кытай императору биздин калганга ага ини болуп мындай карым катнаштарды алып барган. Кытайдан келиндерди алганбыз. Кээ бир учурда Кытайга үстөмдүк кылганбыз, кыргыз болуп, хандык кылып Кытай жерине. Бир кездерде акыркы 200 жылдын ичинде ошол Манжу эли Кытайды басып алып, Манжу Цин империясын түзүп, Цин империясы Кыргызга да келип, үстөмдүк кылганга аракет кылган. Ошон үчүн Кытай менен болгон ошол тарых, эң жаңы тарых жана байыркы тарых бул билүүгө бизге абзел, анткени эң чоң кушунабызды аябай жакшы билишибиз керек. Анткени антпесе болбойт да. Эмесе биз баягы пропаганда менен фильтрден өткөн маалыматты укпашыбыз керек. Советтер Союзу кезинде Кытай аябай чоң душман катары эсептелинип, Советтер Союзу тарабынан Кытайга каршы аябай катуу пропаганда өткөзүшкөн ошол кыргыз жергесинде Советтер бийлиги. Андан сырткары баягы тарыхты бурмалашкан да, тарыхты бурмалап туруп Кытайды эң биринчи душман катары көрсөткөн. Өз максатына жетти да. Бүгүнкү күнү ошол кытайлар мусулман эмес деп дагы мусулман агайындар, туугандар кытайларды жек көрүшү ыктымал да. Анан сырткары кошумча дагы уйгур маселеси көтөрүлүп, ошол уйгур мусулмандарды Кытайда мындай жумушчу лагерлерине бекиткени жана анын себеби, анын мындай жасап аткан иштери, укук бузуулары дагы мусулман коомчулукту аябай мындай тынчсыздануу абалга алып келет да. Анан ошол нерсе да түшүнүктүү. Бирок анын да негизин түшүнүшүбүз керек да. Албетте Кытайда кемчиликтер бар, ар бир империяда чоң кемчиликтер бар, ар бир империя өзүнчө бир кезде геноцид кылган. Андан сырткары дагы бирок түшүнүшүбүз, билишибиз керек. Анда бүгүн узун ролик болот. Эгерде ошол роликти уга турган болсоңуздар, жакшылап жайгашкыла, балким чай коюп алгыла. 1 сааттан ашып кетишсе да мүмкүн да. Эми ролик монтаждангандан кийин так билинет. Эми Кытайды терең түшүнүүнү баштайлы. Негизи ошол Кытай өзү качан пайда болгон да? Биринчиден Кытайдын жалпы менталитетин алалы, анткени тарыхты түшүнүш үчүн бул абдан керектүү нерсе. Кытайдын идеологиясы ошол Лао Цзи, Конфуций жана ошол же кытайлар өзүлөрү айтканда Кунзу, либо баягы ар кандай Кытайдын философиячыл адамдары түзүлүп кеткенден кийин түзүлгөн да. Кытайдын жалпы ушул философиясы мындай. Кытайда деген эң биринчи Кытай бул теңирчилик өлкө. Кытайдын негизи ишеними бул асман да. Асманды тянь дешет. Ошон үчүн Кыргызда, Алтай элдеринде теңир, тянь бул бир түшүнүк да. Эгерде Алтайда мисалы үчүн теңирчилик динге окшош нерсеге айланып кетсе, Кытайда бул деген түзмө-түз түшүнүк да. Баарыбыз асмандын астында жүрөбүз, асман бизге үстөмдүк кылат. Тянь деген кытайча асман. Тянь бизге үстөмдүк кылат. Тянь биздин жашообузду ошол башкарат деп ишенишет алар. Жана ошол негизи кытайларда мындай түшүнүк жок да. Кытайлар ойлобойт, бир гана ак болуш керек же бир гана кара болуш керек деп. Алар деген ишенишет инь-янь деп. Кара менен ак аралашат дайыма. Актын ичинде кара бар, каранын ичинде ак бар деп. Ошондуктан алар деген ошол ак менен каранын, жаман менен жакшынын, аял менен эркектин же башка ошол дуализм түшүнүктөрүн бири-бири менен тең салмактуулукта болгон аракетте, дүйнө ошондой тең салмактуулукту кармаганга аракетте деп ишенишет.
Ошондуктан аларда жаман жакшы деген сөз жок. Жана аларда бир четинен мыйзам бар, бир четинен мыйзамдын үстүнөн дагы жашоо мыйзамы бар деп эсептелишет да. Ошондуктан кытайлар мисалы үчүн ошол асмандын, тяньдин, теңирдин мандаты катары ошол башкарылат, Кытай ушундук башкарылат деп ишенишет. Бул деген эмнени түшүндүрөт? Мисалы үчүн эгерде кандайдыр бир кездерде суу баягы көчкүлө тоо көчүп баштаса, суу каптап кетсе, баягы Янцзы менен Хуанхэ эки чоң дарыянын ортосунда түзүлгөн да Кытай мамлекети. Ошондо кээде ал суулар албетте ташкындап, жай күнү ошол өзүнүн жээктеринен чыгып кетчү, каттап кетчү. Ошол суу каптаса, оору болсо, мисалы үчүн эпидемия, ар кандай оорулар, же болбосо согуш болсо, баягы сырттан келгиндер келип, мындай көчмөндөр келип кол салып кетсе, же болбосо күрүч чыкпай калса, же дагы кайсы бир балелер чыкса, асманда комета көрүнсө, жылдыз көрүнсө, алар айтчы, тянь жини келип атат депчи, тянь кабыл албай атат, бул күздөгү императорду, бул кездеги өлкө башчыны кабыл албай атат деп, анан асман мандаты алынды деп эсептенчү да. Ошондон кийин анан Кытай эли астынан баштап көтөрүлүштөрдү жасачы, көтөрүлүштөрдүн негизинде жаңы династия бийликке келип калчы. Аларда ушундай түшүнүк бар да, асман мандаты деген түшүнүк бар. Эгерде ошол табигый кубулуштар, табигый мындай аламаттар саны көбөйө баштаса, алар деген азыркы бийликтеги болуп аткан династияны же топ кишилерди асмандын жинин келтирди, демек асман башка адамдардын бийликке келишин каалап жатат деген ушинтип чечишет да алар. Экинчисинен кытайлар дайыма ошол мисалы үчүн мыйзам бир кездерде Конфуций иштеп чыккан салт деп туруп. Биринчиден ушуну айтайын, Конфуцийдин ар бир айткан сөзү кыргызда мыйзам катары аткарылат да. Мисалы үчүн Конфуций айтат: улууларды сыйла деп. Кыргыздар да улууларды сыйлайт. Конфуций айтат: ата энең карыганда аны бак деп. Кыргыздар да ата энесин карыганда багат да. Эми негизи ушундай болчу, азыр башкача болуп баратабы. Ханды сыйла, бийликти сыйла, жана буйруктарды аткар деп. Кыргыздар да негизи ханды сыйлап, буйруктарды аткарганга аракет кылган, бирок кичине мындай эркинирээк ой жүгүрткөн да албетте. Анан ошентип көп Конфуцийдин кеңештери кыргыз элибиздин турмушунда колдонулат экен да. Кытайларда да ошондой. Бирок кытайларда коммунисттик партия бийликке келип, ал деген ошол элдик салттарды өзгөрткөнгө аракет кылганда жаңы мыйзамдарды чыгарган. Ошондо мыйзамдар менен салттар бири-бири менен кайчылаш Кытайда. Бирок кытайлар эки мыйзамды тең, салттык мыйзам жана коммунисттик мыйзамды тең аткарганга аракет кылат. Анан кээде аткарбай коет да, тиги же бул мыйзамды аткарбай коет. Анан кээде баягы түшүнбөй калат да чет элдиктер. Эмнеге Кытайда эң мындай каардуу коррупцияга каршы мыйзамдар бар, керек болсо 10 миң деп, 1 миң деп жыл сайын коррупционерлерди стадионго чыгарып алып атып салышат, а бирок коррупциялардын саны азайбайт. Анткени аларда ушул эки нерсе бирдей да, бирдей мыйзам. Эки мыйзамдуулук аларда. Бир четинен баягы коммунисттик партия боюнча урда салып, экинчи четинен улууларды сыйлаш керек, ханды сыйлаш керек, аларды сыйлаш үчүн аларга белек бериш керек. Ошон үчүн баягы коррупцияны жасаш керек. Ошон үчүн кытайлар жасайт коррупцияны, кармалса атылат, кармалбаса камарабай мыйзамды бузуп жашай беришет. Ушундай калкта, ушундай эки түшүнүк жашашат. Анан кытайлар аябай акчаны жакшы көрөт да, тим эле аябай акчаны жакшы көрөт. Кытай тилинде ар бир каалоо тилек, эгерде мындай маанисин байкасаңар, көбүнчө акчага байланыштуу да. Алар айтышат: акчалуу бол, байып кет, тезирээк мындай акчаны сарпта, акча колуңа калың болсун, капчыгың калың болсун деген каалоо тилектер абдан көп кытайларда. Анан негизи бирок акчага ушундай ачка болгону менен, ачкөз болгону менен кытайларды сатып ала албайсың. Мисалы үчүн эгерде сен башка өлкөдөн келип туруп, Кыргызстандан келип эле $1 миллион карматып эле, мен силерди ушул силердин адамдыңарды сатып алам, мен силердин өлкөңөрдө өзүмдүн ишимди, саясатын алып барам десең, ал акчаңды албай коет. Кытайлар сатылбайт акчага. Анткени кытайларда акчадан сырткары гуанси деген түшүнүк бар да. Гуанси бул деген баягы ишеним деген сөз да. Ынак адам менен
иш алып баруу деген түшүнүктү билдирет да, ошо гуанси. Эгерде мисалы үчүн Кытайга сен гуансисине кирип калсаң, ишеним менен кирип калсаң, ал сенден эч качан акча албайт. Мисалы үчүн биздин тигүүчүлөр абдан жакшы билет ушуну. Кээ бир биздин тигүүчүлөр ушунчалык жакшы өзүнүн берген сөзүн, убадасын аткарып жүргөндүктөн Кытайлар аларга ишенип, кийин мисалы үчүн Кытайга барса же базарга барса, Кытайлар ишкерлер бекер берет да, мен сага кездеме, мен сага фурнитура, мен сага ишенем, сен менин гуансимсиң, сен эч качан мен ишенимди бузган жоксуң, уже 10 жыл сени билем. Ошон үчүн бар, мына кредитке ал, мунун баарын акчасын төлөбө, тик сат анан төлөбө бер деп айтышат да. Ошондуктан кээ бир биздин аябай ийгиликтүү ушул ишкерлерибиз ушинтип баягы Кытайдын гуансисинин астынан ресурстарды алып, тигип, сатып, анан кийин акчасын берет. Бирок эч качан Кытайдын мындай гуансисин бузбаш керек да. Гуансисин бузсаң, эч качан Кытайдан товар алгыс болуп каласың да. Эгерде алар бири-бири менен сүйлөп баштаса, бул киши менен иштебе деп, алар иштебей коет. Ошондой. Анан Кытайлар албетте баары өзүнүн тарыхын жакшы битерең билишет. Анын элин эч качан баягы сырттан бирөөлөр басып алып, анын мээсин толук курган жок. Мао аракет жасаган. Мао деген ушул маданий революцияны жасап, 40 миллион Кытайга чейин кырган. Бүт интеллигенцияны кырган. Ошентсе дагы баары бир баарын кыра алган жок да. Кытайдын интеллигенциясы баары бир билимди сактап, урпактарына билимди бергенге үлгүрдү. Жана Кытайдын көбү терең өзүнүн тарыхын билет. Кыргызстандыктарга окшоп биз деген өзүбүз билебиз, азыр эле биле баштадык. Акыркы ушул 30 жыл биле баштадык да. Көрсө, кыргыздын аталыштары бүт Евразияды кечет турбайбы? Көрсө, те Сахадан, Чукоткадан баштап, те Хазар каганаты Украинага чейин, анан ушул Кытайдын терең ортосуна чейин, ушул Индиянга чейин, Тибетке чейин, жана Сибирден тартып кыргыздын аталыштары, аттары, уурулары, кыргыздын өздөрү жашайт экенин көрүп, азыр билип атабыз да, тарыхыбыз зор экенин. Биз деген бүт Евразияга ээлик кылып жүрүп турбуз. Керек болсо скифтер, сактар индоиранец эмес экен, перс эмес экен. Көрсө, скифтер, сактар фарстын ордуна түрктөр түрктөшкөн эл экен. Демек, көбүнчө ДНК-сын изилдесе, кыпкыргыз болуп чыгып атат. R1A деп гени чыгып атат. Ошону азыр билип атабыз да. Кытайлар болсо ошондой тарыхын мурун эле билген. Ошондуктан Кытайларда мындай аябай өз тарыхын кенен билип, өз өлкөсүн сыйлашат жана өзүнүн жашоодогу ордун көрүшөт. Бирок ошону менен бирге Кытайдын мындай анык жашоосу менен ырахаттанып жашагандар аз да. Анткени көп учурунда антып өзүнүн ээсине келип, жашоону толук контролго алып, өзүнүн денесин түшүнүп, өзүнүн тагдырын түшүнүп, жасап аткан жумушун мыкты кылып жашаган адамдар Кытайда мастерлер да, даолор. Өзүнүн жолун тапкандар бир топ. Алар бактылуу да, алар эмне кылып атканын түшүнөт, алар байыйт тез. Бирок тегерегинде жаштар бар. Жаштар өзүнүн даосун таба электе аябай кыйналышат. Жаныкөй карапайым адамдарды өзүнүн даосун, жолун таба электе аябай кыйналып жакыр жашашат. Кытайда ошо 40-80 миллионго чейин жакыр адам жашайт деген маалыматтар болчу ушул акыркы жылдарга чейин. Акыркы 2-3 жылдардын ичинде Кытай айтып жатат, ал кишилердин да саны азайды дейт. Негизи Кытайда жакырчылык жеңилди дейт. Бирок Кытайда бүгүн 20% жаштары жумушсуз турат да. Анан Кытайда чоң демографиялык кризис турат. Коммунисттер өлкөсү Кытайда бир бала үй бүлө бир бала деген саясатын жүргүзүп атып, баягы кошумча боюна катса, аял аны аборт кылган же спираль коюп салган, ошентип баягы төрөтпөй койгон. Анан ошо бир четинен ошо бир болуп, экинчи четинен кыз төрөлсө, кызга аябай чоң сеп бериш керек, $100,000 чейин сеп бериш керек Кытайда. Ал септи бербейли деп, уул төрөлсүн деп, бул үчүн азыраак берилет да, калың. Анан уул негизи баягы бизди да багалат деп атып, алар деген УЗИден өткөрүп, акыркы жылдары ошол саясат жүргүзүп атканда, эгерде уул болсо калтырып, кыз болсо аборт кылып ийип, баягы боюнан алдырып салып, ушинтип атып, алар деген 42 миллион эркек ашат да аялдан. 42 миллион аял жетишпейт Кытайдан. Бул бир, экинчиси, эгерде баягы бир баладан төрөп атып, ар бир үй бүлө, ошол баланын 6 мындай камсыздоочусу бар болсо, атасы, энеси, атасынын атасы, энеси, энесинин атасы, энеси. Ушинтип 6 киши бакса,
азыр тескерисинче ошол чоңоюп калган кытайлар ыйлап жатат, анткени ошол бир бала 6 кишини карып калган, өлбөй жаткан, карып калган, ден соолугу ордундагы, бирок багы мурдагыдай иштебей албай калган 6 карыяны багыш керек болуп калды да Кытайда. Ошон үчүн кээ бир айылдарда кытайлардын балдары ошол туугандарына баягы чоң ата, чоң эне, тайэне, таятасына барып алып айтышат, үй ичип алчы деп айтышат да. Эмесе мен сени бага албайм, шаарга бара албайм, окуй албайм, жашай албайм, үй бүлө түзө албайм. Анткени силерди багышым керек болот. Ошон үчүн үй иччи деп уу беришет экен да, уу ичкенге сунушташат экен. Анан кээ бир айылдыктар ошол абышка кемпирлер туй ата мен ошол балам бага албайт экен, мен неберем бага албайт экен деп уу ичишет экен да. Ушундай нерселер болуп жатат азыр Кытайдын алыскы ушул айылдарында. Андан сырткары ушул Кытайда баягы жаштары жумушсуз болуп жатат, анткени Кытайдын элинин жашоо сапаты жогорулап, кары адамдары мындай жаштагы адамдар өлбөй жатат, иштеп жатат, жумуш орундарын бошотпой жатат. Ошону менен бирге жакынкы 40 жылдын ичинде Кытайдын саны бүгүн эгерде 1 миллиард 200 миң болуп атса, 200 миллион болуп атса, ошону менен бирге Кытай элинин саны 1 миллиард 200 миллион болуп жатса, ошол негизи өзгөрүп жатат алабал, анткени Кытайлар баягы өзүнүн бир үй бүлө, бир бала деген саясатынын кесепетинен карылары абдан көп болуп, кийин ушул 2040-2050 жылдары Кытайлардын саны акырындап 400 миллионго чейин, 440 миллионго чейин жетип калышы ыктымал болуп жатат да. 400 миллион эле калып калышы мүмкүн. Ошондуктан Компартия сестенип кетип, жүрөгү түшүп, акыркы 7-8 жылдын ичинде бир бала, бир үй бүлөдөн бир бала деген саясатын жокко чыгарды. Эми Кытайларга канча бала төрө алсаңар ошончо төрөгүлө деп жасап жатат. Бирок салттар калып калды. Кыздын себеби кымбат болгондуктан дагы эле Кытайлар баягы кыздарды төрөбөгөнгө, боюнан алдырганга аракет кылууда. Ошондуктан аял жетишпегендиктен Кытайлар бүгүнкү күнү кыргыз кыздарга үйлөнө баштады, Филиппин кыздарга, ошол баягы Индонезиядан кыздарга, Таиланддын кыздарына үйлөнгөнгө аракет кыла башташты да. Алардын ата-энеси сеп төлөбөйт, бирок сеп төлөбөсө дагы баягы калымды төлөбөш керек, же калымдын көлөмү аз болуш керек деп кытайдык айылдыктар ушинтип акырындан баягы кыздарга, башка улуттагы кыздарга үйлөнүп баштап жатат. Ошол Кытайдын азыркы бүгүнкү абалы да. Анан Кытай бүгүн билесиңер Тайванга кайтарганы жатат, Тайваньды өзүнүн карамагына. Тайванда болсо башка кытайлар отурат, Гоминдан Компартияга каршы кытайлар отурат. Анан ошол кытайларды Америка Кошмо Штаттары колдоп жатат. Ошондуктан Кытай менен Американын ортосунда чоң согуш болгон жатат Тайвань үчүн. Андан сырткары жапондорго карашта кандайдыр бир аскер коркунучту Кытай түзүп жатат. Азыркы абалы ушундай. Ага дагы кайрылабыз, ушул ролик бүткөндө, балким 2 бөлүккө бөлүп салабыз, көрөбүз. Ролик бүткөндө анан ошол нерсе бүгүнкү күнгө кайрылабыз да. Эми Кытайлардын тарыхын көрөлү. Абдан терең карасак, ушул 2,2 миллион жыл мурда Кытайда синопитек деп ачылыптыр да, сөөктөр ачылыптыр. Адамдын алгачкы түрлөрү жашаган экен да ошол Кытайда. Алар өзгөчөлөнөт, мындай баягы австралопитектерден, андрон ошол культурасынан аябай өзгөчөлөнөт да. Эң алгачкы жазуу культурасы ушундай, эгерде санаса, биздин заманга чейин 19 кылымда же болбосо 15 кылымда мунун генетиктердин айтышы боюнча алар байкап жатат, Кытайга эл негизи бүгүнкү Кытай деп эсептелинген эл ушул Алтай тараптан келиптир да. Жергиликтүү ушул 2 миллион жыл мурда пайда болгон адам түрлөрү менен аралашыптыр дагы, алар менен аралашып анан азыркы Кытай болуп келип чыгыптыр да. Ошондо анда кыргыздардын тууганы болуп калышы ыктымал да, анткени Алтайдан чыгышты Кытайдын ата бабалары. Алтайдан чыгып туруп ушул түндүктөн түштүккө карай акырындап кылымдап жылып келе жаткан. Жылып келатканда алар деген биринчи жазууну пайда кылганда бул деген баягы негизи көз ачыктар, табыптар ошол адамдын келечегин
экенин билиш үчүн адамдын ар кайсы мисалы үчүн боло турган иштерин кайсы бир иероглиф катары, сүрөт катары тартып туруп, анан ташбаканын панцирine ысык ийне менен сайчу экен да. Ошол ысык ийне сайганда кайсы жерге жаракат кетет, ошол тамгага кеткен жаракатты тамгасын алып туруп, ошону анан талдачу экен. Ушинтип алар мурун ошо көз ачыктык, табыптык кылып жүрүшчү экен да. Анан ошол жазуулар кеңири сакталды да. Анан аябай көп табылып атат Янцзы менен Хуанхэн жээгинде. Анан кытайлар өзү эсептешет, биз деген ошол 2,5 миң жыл мурда эң биринчи сары император Хуандиден жаралдык деп эсептешет да. Алардын айтуусу боюнча асмандан ошол Хуанди деген сары император түшүп келет, баягы теңирдин каалоосу менен, асмандын каалоосу менен. Анан ошол түшүп келгенден кийин алар ошол адамдан тарашат да. Ал деген баягы жазууларды берет, адамдарды көбөйтөт, аларга ар бир Кытай өзүн биз түзмө-түз Хуандинин балдарыбыз деп эсептешет да. Мисалы үчүн дүйнө жүзүндө адам ата болсо, Кытайда Хуанди ата да. Анан ошол Хуанди ата ошол Кытайды жаратып бериптир да. Анан ошентип ишенишет. Сары император ошол алардын ою боюнча биздин заманга чейин ошол 2711 жылы туулган. Жана өлгөн датасы биздин заманга чейин 2597 жыл деп эсептелинет да Кытай тарабынан. Эми бул мифология, ошондуктан бул деген чын уламыш да. Болгонбу, болгон жокпу билбейбиз. Бирок алар ошентип жазышат жана ошого ишенишет. Ар бир Кытай, ар бир өзүн хан деп эсептеген, ошентип ишенишет. Дагы бир нерсени айтып коюш керек, Кытайда бүгүн 89дан ашык улут жашайт. Ар бир улуттун өзүнүн культурасы бар. Анын ичинде кыргыздар да бар, казактар да бар. Башка элдердин аталыштары да кызык. Ся, Бо, Хо, Мын деген элдер бар. Фуюйда мисалы үчүн кыргыздар да жашайт да. Ошондой тибеттер, казактар, татарлар, еврейлер да бар. Ушул бүт ушул Кытайда 80ден ашык улут жашайт. Анан албетте ар бир улуттун өзүнүн салттары бар, өзүнүн көз караштары бар жашоого, бирок баарын азыр бүгүнкү күнү компартия бириктирип ушул Кытайдын астына кармап турат. Андан сырткары ушул Конфуций ата, Кытайдын атасы, ошол биздин заманга чейин 551 жылы туулган деп айтылат. Куфу деген шаарында туулган дагы. Ошол Конфуций негизи Кытайдын эң биринчи философиясын, салттарын түзүп берген деп эсептелинет да. Ошол баягы улууларга урмат, кичилерге ызат, мындай бай болуш керек, адамга байлык келгенде демек асман аны сүйөт. Баягы бийликтеги адамдарга кызмат кылыш керек, аларга мындай баш ийиш керек. Ал деле улуттун уулусу деп эсептелинет да. Анан эгерде мисалы үчүн хан кичи болсо, карыя уулу болсо, баары бир хан карыянын сөзүн угуш керек деген сөз. Ошол Конфуцийдин абдан көп китептери бар. Ал ошентип баягы Кытай элин тарбиялап, аларга салт берип, аларга ушундай кандайдыр бир эреже берип өткөн. Конфуцийден кийин ушул чоң бир философ Кытайда кыска мындай бир сааттык роликке батыргандай айтып кетсек, Лао Цзы ымыркай кезинен эле даанышман карыя деп аны аташчу. Ал деген Пинин Кытай жазуучу боюнча ушул Лао Цзы, Ло Цзы деп окулат. Биздин заманга чейин ушул 11-5 кылымда бул деген 3000 жылга, 3,5 миң жылга барып калат. Байыркы Кытай философу Дао Дэ Цин деген, же Тао Тэ Чин де Дао Дэ Цин деген китепти жазган болчу да. Ал китепте ал деген жол деген нерсени түшүндүрүп берет, философияны түшүндүрөт. Ал деген жолду айтып берет да. Ар бир адам өзүнүн даосизм деген ишенимди пайда кылат, философиялык ойду. Мисалы үчүн Кытайда кээ адамдар бар да, өзүнүн жолумду издейм деп. Кыргызда деле бар, жолу ачылды, дао ачылды деп Кытайда айтылат. Жолуң ачылса де, жолуңду түшүнсөң, биринчи сен жолуңду издейсиң, тандайсың, изденесиң, тапкандан кийин жол сени тандайт дейт. Анан сен жолуңду тапкандан кийин толугу менен сенин жашооңду жолуң башкарат дейт да. Ошентип, ошол жолуңду табыш үчүн бир кичинекей нерсени эң мыкты жасаганды үйрөн. Ошону бир кичинекей иш болсо да, жумуш болсо да, ошону үйрөн, жакшылап жаса, ошол сенин жолуң болуп кете берет. Анан бир күнү сен деген эң мыкты болосуң ушул ишиңде. Анда сени бүт эл сыйлайт деп ушинтип үйрөткөн Дао да. Анан Даону бул деген нерсе эмнени билдирет? Дао деген түшүнүк анан негизи ошол буддизм менен кошо Японияга барып кийин Чан буддизм же Дзен буддизм деген ишенимди жаратат да. Ал ишеним эмнеге алып келет? Ал ишеним деген
баягы жапондордун мыкты сапаты деген түшүнүк бар эмеспи, ошого алып келет да. Анткени дао деген бул кичинекей ишиңди мыкты жасасаң өмүр бою ошону эле мыкты жасаганга үйрөнсөң, бир күнү сени бүт эл сыйлайт, сен жасаган нерселер абдан сапаттуу болот деген ишеним чындык экен да. Анткени ошол чындык мисалы үчүн жапондордун сапаттуулугунун жогорусун көрсөтөт да бүгүн. Бизге да кыргыздарга үйрөнүш керек ошол даонун бул деген исламга каршы келбейт, бул деген жашоо идеологиясы да, жашоо идеологиясы. Бир ишибизди мыкты жашашыбыз керек да. Чымчыкты сойсо да касапчы сойсун дегенде. Ошол дао децинге үйрөнсөк болот экен да. Ошол дао көп деген Кытайга аябай жардам берди. Кытайда даонун аркасы менен аябай көп усталар пайда болду. Усталардын аркасы менен илим акырындап мындай өнүгө баштады. Кытайда алгачкылардан болуп компас, кагаз жана порох ушундай нерселерди ойлоп таба башташкан да. Албетте баягы колдонуусу бир аз башкачараак болду. Мисалы үчүн ошол эле порох майрамдарга, анан согушка мындай чектелүү колдонушкан. Кийин европалыктар андан укмуштуу куралдарды жасап, бүгүнкүгө чейин европалыктар эң күчтүү армияларды түзүп келген да, ошол кытайлардын ойлоп табуусу менен. Бирок кытайлар өзүлөрү ошол ойлоп тапканын жакшы иштете алган жок, тилегиликтерине каршы. Кийин анан ошол бир 260 жыл биздин заманга чейин, бул 2200 жыл мурда Кытай деген ошол бир топ мамлекеттер түзүлүп, элдер цивилизация түзүлүп, бизге ал цивилизациялар жөнүндө эчтеке белгисиз, бирок ал цивилизациялар Конфуцийди билишчи, Лао Цзыны билишчи, ошонун аркасы менен аябай шаарларды куруп, окумуштуудай мастерлер, адистер окумуштуудай нерселерди жасап, ошол өнүгүп, өсүп, анан алар мамлекеттүүлүктү кура башташат. Мамлекеттүүлүктү кургандан кийин аларда көп мамлекеттерге өзгөчө мамлекеттер түзүлөт да. Ошол заман Кытай тарыхында Дженго деп эсептелинет да. Дженго бул деген негизи бири-бири менен согушуп жүргөн өлкөлөр деп айтылат да. Дженгого чейин кыска мөөнөттө ушундай эпоха весенний осень деп айтылат. Жаздар жана күздөр заманы деген болот да. Жаздар жана күздөр заманында кичинекей өлкөлөр пайда болуп, бир маалда өчүп, кайра пайда болуп, кайра өчүп, анан бир маалда ошол кичинекей өлкөлөр чоң 7 өлкөгө биригет. Анан ошол 7 өлкө бири-бири менен согуша баштайт аябай катуу Кытай ичинде. Анткени ал 7 өлкө тең ар бирөөнүн өзүнүн кызыкчылыктары, ар биринин өзүнүн ойлору, ар биринин өзүнүн улуту керек болсо, ар биринин өзүнүн дини болот. Ошондуктан алар ыдырап бири-бири менен согушуп, тынбай ошол баягы согуш тактикасын пайда кылышып, ошол кезде биринчи жолу Сун Цзу пайда болот. Сун Цзу деген бул Кытайдын укмуштуудай мындай сардары, ошол генералы, ал деген ошол кантип согушуш керек, кантип согушту алып барыш керек деген китеп жазат ошол 2000-3000 жыл мурда. Ал китептин негизи менен бүгүнкү согушчул генералдар эмгичекте ошол Сун Цзунун жазылган китеби менен согуштарды пландаштырышат жана өткөрүшөт. Ошол Сун Цзунун да мен китебин окугам, аябай жакшы китеп. Эгерде сиздер ушундай келечекте ойлосоңуздар, биздин баягы армияны кантип өнүктүрөбүз, эгерде согуш Кудайдын бетин ара кылсын, согуш болуп кетсе, ал согуштан кантип арылабыз, кантип жеңебиз, ошол боюнча билгиңер келсе, Сун Цзуну угуп коюу дагы жаман эмес да. Ошол Сун Цзу сыяктуу генералдар Дженго Кытайдын заманында бири-бири менен согушуп жүргөндө, албетте ошо боюнча жакшы кытайлар азыр фильмдер тартышты. Мисалы үчүн ошол Кызыл Асканын жанындагы Чабул, Жортул деген фильм бар. Ошол Кызыл Аскан жанындагы Жортул, же орусчасы Битва у Красной скалы, анткени орусча жүрөт ал фильмдер бүт YouTube'да. Ал жүктүп алып карасаңыздар болот. Ал жерде ошол кантип ошол Дженго кезинде ар кайсы мамлекеттин башчылар бири-бири менен согушканын ошо боюнча айтып беришет да. Ошол кездеги баягы жалпы Кытайдын бир өлкөсүнүн императору пайда болот. Ошол императордун премьер-министри Цао Цао деген пайда болот да. Анан Цао Цао бул аябай уламышка илинген ушундай легендардуу премьер-министр. Ал деген императорду башкарып, керек болсо өзү премьер-министр болуп алып, анан башка өлкөлөрдү бириктирем деп, Кытайдын баарын бириктирем деп согуш жарыялайт дагы. Анан Су Вэй деген, Чу деген баша ошол жерде Кыргызстан менен чектеш болгон, азыркы Кыргызстан менен чектеш болгон Чу деген өлкө бар болчу да, Чүй деген өлкө. Ошол Чүй деген өлкө Кытайдыкы болчу. Кыргыздарга аябай тиешеси бар. Анан ошол өлкөлөргө согуш жарыялап туруп, аларды бириктиргенге аракет кылат Цао Цао, бирок жеңилет. Жеңилгенден кийин аябай начар заман башталат да. Ошол баягы кытайлар ыдырап жүргөндө, Кытайга сыртынан
уйсундар кол салат да. Уйсундар Модешанюй бул деген ошо кыргыздардын ата бабаларынан болуп кетет. Бул деген ошо 201-202 240 жылдарда биздин заманга чейин. Биздин заманга чейин дегеним бул баягы эми европалыктар тарыхты жаза баштабады. Ошон үчүн алар деген Иисус Христос төрөлгөндөн 2000-жыл деп бүгүн 2023 жылда. Ошон үчүн кытайлар үчүн андай түшүнүк жок. Кытайлардын баягы эсептөөсү башкача. Анан кытайлар өзүн биздин 5000 жыл бар, эмнеге биз 2000 жылды эсептешибиз керек деп эсептейт да. Анысы туура да, негизи аларда. Алардын жазуу тарыхы боюнча ошол бүгүнкү күнү ошол бир 7000-чи жыл болуп калышы ыктымал да. Негизи ошол уйсундар 2400 жыл мурда уйсундар 2400 жыл мурда Кытайга кол сала баштайт. Алар деген өз ара баягы көчмөн калктар, Евразиядагы кыргыздардын аталары менен биздин аталарыбыз менен ошол жашап бир кезде аларда өнүгүп көчмөн цивилизацияны мамлекет алгачкы мамлекеттерин түзүп бири-бири менен согушуп ушундай жүргөндө анан бир маалда баягы кытайлар ага кол салып бир четинен, анан алар Кытайга кол салып, анан акырында ошол чоң күчтү топтоп туруп уйсундар Кытайды басып алат да. Басып алганда кытайлар аларга каршылык көрсөтө албай жакшы толук багынат дагы. Анан кайра баягы Кытайдын бир өзгөчөлүгү бар. Кытайга ким гана кол салбасын дайыма жеңип Кытайды басып алат. Бирок кытайлар ошол баскынчыларды өзүнүн маданиятына өткөрүп, өзүнүн эрежелерине өткөрүп, көп убакыт өтпөй акырында баскынчыны Кытай кылып салат да. Анан ошол баскынчы кытайча сүйлөй баштайт, Кытайдын салтын алат, анан Кытайдын ишин жасай баштайт да. Так ошондой эле уйсундар болуп кеткен. Уйсундардын калдыктары качканда, качып туруп Орто Азияга кирип, Европаны көздөй жөнөшкөн ошо утулгандан кийин. Кийин анан гундар кол салат да. Гундар эми бул нак кыргыздар да. Гундарда, мисалы үчүн Кытайдын тарыхы боюнча кыргыздар гундардын кескин бөлүгүн түзгөн. Анан гундар өзү баягы кытайлар менен согушуп бир нече жолу Кытайдын генералдарын колго түшүрүп, баягы Манаста айтылат эмеспи? Алмамбет достун тапкан Кытайдан. Так ошондой эле гундардын тарыхы. Гундардын башчылары ошол негизи керип туруп, баягы Кытайды басып алып, көп генералдарын өзүнүн карамагына өткөрөт. Анан Кытайдын генералдары гундарга кызмат кылат. Ошондо алардын бири мындай Лилин деген генерал болот. Ал Лилин деген генералды гундун башчылары ошол баягы кыргыз деген элдиге ээликке коюп салат да. Ошол Лилин анан кыргыздар менен биргелешип, кыргыздарды башкарып, анан кыргыздар менен аралашып кетет. Ошого чейин кытайлардын жазуусу боюнча Сыма Цзяндын Шисцы деген жазуусу боюнча, баягы тарыхчыларынын, чалгындарынын жазуучулары боюнча кыргыздар ошол Европа түстүү болгон, баягы эгерде мындай бетин карасаң бир четинен ошол европалыкка аябай окшош, көзү көк же жашыл, чачы ак же сары, ушундай нарындык кыргыздарга окшош болчу да көбүнчө кыргыздар. Анан Лилин келип туруп кыргыздарды башкарып баштаганда дейт, кыргыздар кара боло баштады. Лилинден тукум тарап, баягы барымтага алынган кытайлар кыргыздар менен аралашып, анан кара кытай, чачы кара болгон кытайлар чачы ак болгон кыргыздар менен аралашып кетип, кыргыздардын көбү кара болуп кеткен деп айтышат да. Анан негизи баягы ак чачтуу кыргыздар аны жакшы көрчү эмес дейт, ага начар карашчы дейт да. Бирок ошондой болуп кетти деп жатат. Анткени кыргыздарга үстөмдүктү ошондо гундар кылган дейт. Бирок Кытайдын жазууларында гун деген бар, хунну деген бар, анан гегун деген бар. Кыргыздарды булар гегун дешет да. Кыргыз дечи десең Кытайга гегун дейт. Кыргыздарда үстөмдүк кылган элди хунну дейт. Демек, тарыхта ким билет, балким гегун менен хунну бул бир эле нерсе да. Бүгүнкү күнү ал нерсе ачылып жатат. Акырындап Кытай Илимдер академиясы, кыргыздар Илимдер академиясы менен кат алмашып атат, кээ бир фактылар ачылып атат. Мен ойлойм, келечекте балким бул менин жеке оюм, гундар таза кыргыз болуп чыгат. Гундардын Кытайдан Римге чейин барганы ошол эле бир эле гун болуп чыгат да. Анткени Римде гундар келген, Кытайдан хуннулар келген, чыккан деп айтылат да. Гуннулар окшош. Анан ошол гундар Кытайдын сазайын берет, кайра эле Кытайды басып алат. Анан кытайлар кайра эле гундардын башчыларын азгырып Кытайга алып туруп, баягы өзүнүн мындай
кандайдыр маданиятын өткөрүп, кийин кайра гундарды жеңет. Гундарды баягы башка элдерин каршы каратып салат да. Гундар ошондо качып туруп, уламыштар боюнча жер изде албай, бир четинен баягы Орто Азияны басып, Индияга келип, анан Кавказды басып, анан Кавказдан ары ошол Сянби кыпчактар, гундардын дагы бир чоң элдин бөлүгү Сянбилер болгон да, кыпчактар болгон. Ошол Сянбилер анан баягы барып туруп Венгрия жакка барат. Өзү гундар болсо, хуннулар, кыргыздардын туугандары Римди барып басып алат, Римдин сазайын берет. Анан ошол жерден баягы жергиликтүү калктардын арасында 150 жылдын ичинде сиңип кетет дагы. Гундардын түзмө-түз урпактары деп өзүн атагандар бүгүн мажарлар да, мадьярлар, венгрлар Европадагы. Ушундай болгон. Анан кийин ушул гундардан коргонобуз деп кийин Кытайда ошо Цин Шихуанди деген император пайда болот да. Ал буну 2059-жылы өз аты Инжен болгон, аны кийин Цин Шихуанди деп аташкан. Бул деген Цин деген өзү Цин деген өлкөдөн чыккан. Кытайда Цин, Цян, Чу, Чуй, Вэй, Бо деген өлкөлөр болчу да Женго кезинде. Анын бирөөсү жеңди. Бул Цин өлкөсү жеңди да. Цин өлкөсү жеңип туруп, Шихуанди ошол Цин өлкөсүнөн болгон. Ошон үчүн Цин өлкөсүнөн болгондуктан аны Цин Шихуанди деп коет. Шихуанди деген бул бүткүл император деген түшүнүрөт да, бүткүл баарына ээлик кылган хан деп. Цин Шихуанди биринчи Кытай тамын салат гундардан коргонуш үчүн. Цин бүт өлкөнү бириктирет, ага каршы аябай көп эл чыгат, баягы сен деген биздин өлкөлөрдү жок кылып атасың, сен деген кыйратып атасың, биз силерге сага каршыбыз, сага мекенибизди бербейбиз деп аябай көп мындай согуш аракеттерди жасашат, бирок утулушат да тилегине каршы. Анткени Цин Шихуанди биринчи алгачкы болуп Кытайлардан күчтүү армияны түзөт. Ошол мисалы үчүн баягы согушуп жаткан өлкөлөр деген заманда, Женго заманынан көп аябай Кытайдын мындай окумуштуулар чыгат. Бирөөсүнүн аты Жугелян да, мисалы үчүн Чукону деген арбалетти ойлоп табат, арбалеттерди ойлоп табат. Баягы Чукону бул автоматтык арбалет да, аяка бир 10 жебени коюп алып, мынтип тартып ата берсең, автоматтык түрдө 1 минуттан ичинде бир 20-30 арбалеттин болтун жебесин чыгарып аласың. Кытайлар ойлоп таап чыгарышкан да. Анан ошол нерселерге баарын ошол Шихуанди армиясына күчтөтүп, атайын баягы армияны түзүп, анын ошол Чуконулардын колуна берип, аябай күчтүү армия менен бүт баарын кырган, бүт армияларды баарын басып алган. Анан Цин Шихуанди ушинтип бүт Кытайга ээлик кылып баштаган жана Кытайдын жалпы маданиятын кура баштаган, жалпы императорлукту орноткон. Асмандын атынан, теңирдин атынан Кытайга башкарам деп, теңирдин атынан Кытайга бүт башкарып баштаган. Ошондо аны бир нече өлтүрөм деген аракеттер ишке ашпай калган, өлтүрө турган баягы өлтүргүчтөр аны менен жолугуп, сүйлөшүп, кайра түшүнүп, бул чоң Кытайды бириктиргенден турбайбы? Кытай бирикпесе бири-бирин өлтүрүп тынбайт турбайбы? Андан көрү бириктирсин деп, кайра өзүнүн баягы курмандыкка чалып, аны колдошкон болчу да. Ушундай нерселер, уламыштар көп. Алар жөнүндө дагы фильм тартылган. Император жана өлтүргүч деген, император и убийца деген фильм бар да, мисалы Кытайда. Ошол уламыштарга негизделген жакшы мындай кооз кино. Аны да көрсөңүздөр болот. Анан ошол Цин Шихуандиден кийин билесиңер, кийин баягы Цин Шихуандинин мүрзөсүн табышкан. Мүрзөсүнүн ошо 8000ден ашык терракотадан жасалган, баягы чоподон жасалган, анын ар бир жилдетинин сөлөкөтү табылган да. Ошол нерсе азыр Кытайдын аябай чоң байлыгы, маданий байлыгы деп эсептелинет. Жана ошол сөлөкөттөрдүн көбү жана Цин Шихуандинин өзүнүн мүрзөсү эмгичекте казыла элек. Кытайлар айтат, бул мүрзө өзү баягы анын баягы кабы дейт, ошол Шихуандин жаткан денесинин кабы сымаптын ичинде калкып жатат. Сымап уулу, сымаптан жасалган чоң мындай эме бар дейт, бөлмө бар, сымап куюлган бассейн, ошондо калкып жатат дейт. Анан Компартиядагы, аксакалдардагы бүт Кытайлар аябай катуу эме мындай тыюу салган да, Шихуандинин мүрзөсүн казбагыла деген тыюу салган. Шихуандинин мүрзөсүн казсаңар аламат келет деген ишенимдер бар да. Ошон үчүн аякта килейген ак мындай пирамидалар бар.
Египеттик пирамидадан да чоң. Ага компартия бир да кишини жакындатпай атат бүгүнкү күнү. Ага бир да окумуштууну жакындатпай атат. Аябай мындай сакталат, каралат, аябай мындай катуу көзөмөл. Анан ошол жерде Шихуандинин жана мурунку Кытайдын императорлорунун мүрзөлөрү да. Ал жерде аябай көп сөлөкөттөр, тонналаган алтын, күкүрттөн жасалган бассейндер, бирок багы аны изилдөгөнгө катуу тыюу салынган эмгиче. Шихуанди заманы бүтүп аткан жакта ошол Цинге каршы чоң мындай Хуанхэ суусу, Янсы суусу өзүнүн жээктеринен чыгып, эпидемиялар болуп, жылдыздар түшүп, ушундай эл куурап, кыйналып, ачкачылык болуп, куркакчылык бир четинен суу каптап кетүү болуп, күрүч бузулуп, ушундай аябай катуу кыйын замандар келе баштайт Кытайга. Аны байкаган эл ойлойт да, демек деген азыркы биздин императорлор көрсө баягы асмандын жинин келтиришиптир да. Демек азыркы биздин императорлор ушул асманга жакпаган иш жасап баштаптыр. Цин Шихуандин урпактары начарлаптыр деген ойго келишет дагы. Сары чалмалар көтөрүлүшү болот. Ал деген биздин заманга чейин 184-2004 жылдары башталат. Ал деген ошол 2300-2400 жыл мурда да, мындай айтканда. Ал көтөрүлүштү, жалпы эл көтөрүлөт. Негизи Сары династиянын заманы келди деп көтөрүлүштү. Аябай катуу Тайпиндао сектасы пайда болот. Улуттук тынчтыкты орнотуучу деген ушундай кыймыл пайда болот. Алар деген ошо элди кечке үгүттөп ушул көтөрүлүшкө акырында көтөрүлүп, 3 бир тууган Жан Сяо, Жан Бао жана Жан Лян деген жетектеген ошол чоң көтөрүлүш болуп династияны алмаштырып салышат да. Анын ордуна анан Тан династиясы келет да, Сарылар династиясы келет. Ал Сары династия келгенде булар түрк каганаты менен кагылып калышат да. Түрк каганаты ошондо башын көтөрө баштайт, ошондо өрчүй баштайт. Түрк каганаты ошол Азиядагы ири каганатты түзүп туруп, ошол кездеги баягы мурунку гундардын баягы туугандары кыргыздар менен дагы мындай иш ала башташат. Ошол кездеги тарыхый булактар Кытайдыкы көп кыргыздарды сүрөттөйт да. Кыргыздар деген түрктөрдүн жанында жашашкан деп айтышат. Өзү Орхон жана Энисай таштарындагы чийилген жазуулар, ошол кыргыз битики менен чийилген жазуулар түрктөрдүн жана кыргыздын маалыматтарын берет да. Көрсө ошол кездерде негизи Туу жана Бумун деген эки түрктүн ошол эли биригип Ашина деген баягы ата бабасынын уурусун түзүп, Ашинанын уламышы мындай да, баягы ошол Сянбилер, Кыпчактар жана Жужандар ошол эле түрктөрдүн мурунку аталарынын бир түрү бири-бири менен согушуп жатып, анан бир баланы ошол баягы бирөөнүн ханын баласын кармап туруп, кол бутун кесип туруп үңкүргө таштап салышат өлсүн деп. Үңкүрдө жатканда ага карышкыр келет дагы, карышкыр келип өз сүтүн берип, анан ал бала менен карышкыр башы карышкырдыкындай болгон, денеси адамдыкындай болгон 5 баланы туйт. Ал төрөйт, ал 5 бала элдерди жыйнап, кол астына чоң элди жыйнайт, башкарат. Анан ошол эл Ашина эли болуп калат да. Анан Ашина элинен чыккан Туу жана Бумун эки киши ошол кыргыздарга барып, кыргыздардын эң мыкты жасаган баягы кыргыздар дейт, Шиберде жашашчы дейт, Энисайда жашашчы, Монголияда жашашчы, Таншанда жашашчы дейт да. Анан ошол сахалар жерлеринде, Куркан жерлеринде жашашчы. Сахалардын ата-бабалары Куркандар, анан кыргыздар ошол жерде жашашчы. Анан аларга барып туруп, ошол кыргыздар эң мыкты курал жаракты метеориттен жасашат экенин көрүп, ошол жерге көп метеориттер түшчү дейт. Анан метеориттин темирден түзүлгөн метеориттер, аны кыргыздар эриткени билишчү дейт. Эритип туруп, андан эң мыкты, эң бекем кылычтарды, алдаспандарды, найзалардын учтарын, жебелердин учтарын жасашчы дейт. Анан кыргыздарга ошол бириктирип, Туу менен Бумун алар менен өзүнүн кармагына өткөрүп, түрктөр кыргыздардын куралы менен анан бүт Орто Азияны басып алышат дейт. Басып алгандан кийин Кытайга кол сала баштайт. Биринчи түрк каганаты Кытайга кол салып, анан Кытай кандайдыр бир жеңилип басып алат, толугу менен тонойт. Кытай элинин жарымына, мамлекеттин жарымына чейин кире калышат түрктөр. Бирок кандайдыр бир кытайлардын айтуусу боюнча башка түрктөшкөн элдер менен кытайлар аларды кагылыштырып атып, алардын күчүн азайтат да, кытайлар азайтып туруп, ушу биринчи түрк каганаты ыдырап кетет.
Анан экинчи түрк каганаты пайда болот да. Анан түрк каганаты ошол негизи экиге бөлүнүп кетет, батыш жана чыгыш болуп. Экинчи ошол чыгыш түрк каганаты пайда болуп, дагы кытайларга кол салат, дагы кытайлар багынат, бирок кытайлар кайра баягы эки түрк каганатты бири-бири менен чагыштырып, ошо батыш түрк каганатты жок кылдырганга алып келишет. Анан кийин ошол кыргыздарды колдоп атып, кыргыздарга баягы тан императору кыргыз баягы Барсбек каганга каттарды жазып атып, ал каттар сакталып туруп, каттарында жазып турат. Кыргыздар дейт, Барсбек каганын чачы кара дейт, тан императордун чачы кара. Биз деген Лилинден тукумубуз дейт. Биздин баягы Лилин, биздин тан императордун тууганы, Барсбек каган дагы Лилиндин ошол урпактарынан болуп калат деп. Ошондуктан биз деген агайыныбыз деп. Биз деген чогуу иштешели, чогуу баягы түрктөргө каршы иштейли деген каттарды жазып, колдоолорду берип, акчалай жана курал жардамын берип, тамак аштарды ташып, ошо өз кыздарын берип кыргыздарга, ушинтип акырындап кыргыздарды дагы түрктөргө каршы көтөрүлдүрүшөт. Барсбек каган түрктөргө каршы чыгып туруп, ошол негизи өзүнүн баягы каганатын түзгөнгө жарыялайт дагы. Бирок баягы түрк каганатынын ошол кездеги ханзадасы Күлтегин деген, анын жакшы түнкү үкүк деген кеңешчи менен кеңешип, түнкү үкүк ага айтат, сен деген ошол баягы кыргыздар күтпөгөн маалда кол салып туруп, алар жеңишин керек эмесе кыргыздар күчтүү каганат түзөт, жана түрктөр утулат деп. Ошол түн үкүк кеңеши менен алар деген кышында Саян тоолоруна барып туруп, ошол Чернисунга же болсо Карасунга деген жерден уктап жаткан баягы Барсбектин элине жана Барсбектин өзүнө кол салышат дагы. Барсбек кайып болуп кетет да, жок болуп кетет деп айтылат. Анткени анын денесин таппай коюшат. Ошол кошок таштар жана Барсбек жөнүндө кошок жана түн үкүктүн жазуулары жана Күлтегиндин өзүнүн баягы мактангандары бүт баягы битик менен Орхон жана Енисей таштарына түшүрүлгөн. Бүгүнкү күнү Абакандагы, Энесайда ошол Шибердеги музейлерде ал таштар жатат. Ал таштар толугу менен талдалып, кыргыз битиги талданып, которулуп, бүт ушул которулмалары ошол музейлерде турат. Аны дүйнө жүзүн окумуштуулар изилдеп жатат. Кыргыздар ушундай окумуш болуптур да. Анан түрктөр ушинтип кыргыздарды жеңип, анан кайра узакка жатпай түрктөр ошол Карлук кайра эле кыргыз жана уйгур колунан жеңилет. Уйгур каганаты түзүлөт, уйгурлар түрктөрдү кубалап таштайт. Түрктөр Ногой, Огуз баягы ууруларын түзүп туруп, Иранга кол салып туруп, Хосров Ануширван менен салгылашып, анан кийин Византия менен салгылашып, анан жаңы заманда ошо орто кылымдарда түрктөр Византияны басып алат, фатих болот да, 1540-жылдары. Ошентип бүгүнкү Түркия түзүлөт. Кыргыздар болсо ушул жерде кала берет, уйгурлар менен согуш салгылаша баштайт. Кытайлар ошол эле кыргыздар менен уйгурларды бири-бирине мындай кандайдыр бир мындай кагылыштырганга аракет кылат. Ошол эле кезде, мисалы үчүн, уйгур каганаты түзүлүп, уйгурдун Таарим бассейни бүгүнкү Кытайдын жарымына чейин ээлик кылат да. Кашгар жана башка ошол Такламакан чөлү, ошол негизи Урумчи шаары, ошол Гуанчжоу шаары, ошол бүт баары ошол уйгурлар аябай кескин жүрө башташат да, ошол шаарларга ээлик кылып айтыш баштайт. Кийин анан уйгурларда ушундай кыргыздардын саны өсүп, кыргыздардын куралы бекемделип, кыргыздардын шаарлары курулуп, кыргыздарда Сайфахтин Аксекенди жана Мажмуат Таварих китептеринде, ошол Парс китептеринде кыргыздарда 4 чоң шаар курулат деп айтылат да. Ал 4 чоң шаар курулганда, ал шаарлар керек болсо Тынч океандын жээгинде болгон. Тынч океандын жээгинде ошол кыргыз каганаты түзүлүп, аябай күчкө кирип, анан ошол уйгур каганаты менен тиреше башташат. Бир күнү уйгур каганатынын баягы бир нече жыл кургакчылык болуп, андан кийин маал ооруп, жут болуп, ушундай кыйынчылыктарды арткандан кийин уйгур каганаты ыдырай баштайт дагы, талкаланат. Ушул уйгур каганаты талкалангандан кийин кыргыздар аны басып алып туруп, анан кайра Кытайдын чегарасына келип туруп, ушул Таарим, бүгүнкү Уйгурстан, бул Кашгар, бүт ошол Шинжанга ээлик кылып калат да. Ээлик кылып калып туруп басып алат дагы, жана негизи
Кытайдын жарымына чейин ээлик кылат. Ошондо айтылат, Кытайдын каттары боюнча кыргыздар эч качан кытайлар менен түз тирешкен жок деп жазылат да. Кытайлар менен кыргыздар эч качан бири-биринин канын төккөн жок манжуларга чейин дейт да. Манжулар кезинде кан төгүлгөн. Манжуларга чейин кыргыздар менен кытайлар эч качан мындай түзмө-түз беттешкен жок деп кытайлар айтышат. Кыргыз каганаты баягы кайра кургакчылык пайда болуп, кайра эпидемиялар болуп, жут болуп, кыргыз каганатынын эли аз болуп, кыргыздар баягы кургакчылыктын эсебинен тоолордун борлоруна кетип калышат. Тибетке кетишет. Ошол Тянь-Шанга бул жерге кетишет да, ошол баягы Ала тоого кетишет. Сибирде Алтайдын тоо борлоруна кетишет. Жана ошентип чоң-чоң территориялар элсиз калып калат. Ошол кезде монголдор башын көтөрө баштайт. Жергиликтүү калктар өсөт, мындай баягы жаңы уурулар көбөйүп кетет да, жаңы элдер пайда болот. Ошол элдер анан кыргыз каганатынын жерлерин акырындап кайра жашай баштайт. Ошентип эле кытайлар кыргыз каганаты бошоп калган жерлерине ээлик кыла баштайт, кайра ээлигин кайтарат. Ээлигин кайтаргандан кийин ошол кездерде баягы уйгурлар кайра күчүнө кирет. Анан уйгурлардын көп учурунда баягы желдеттери кытайларга кызмат кылган болчу. Тарыхта айтылат, ошол кыргыздар каганаты эң адилеттүү каганат болгон деп. Керек болсо ошол Фирдаусинин Шахнамесинде жана ошол Александр Македонский келип кыргыздардан адилеттүүлүктү үйрөнгөн деген ыламыштар бар да. Анан кыргыздар эч качан байлыкка умтулбай, бакытка умтулуп жашашчы дейт, адилеттүүлүккө умтулуп жашашчы. Эч качан ичинде теңсиздик болгон жок дейт. Эч качан ачка адамдар калчу эмес дейт. Анан эч качан кыргыздар эч кимге ачык согуш жарыялаган эмес. Бир гана коргонуш үчүн дагы, анан бир гана баягы өз кызыкчылыктарын, улуттук кызыкчылыктарын коргош үчүн. Кыргыздардын саны азайып кеткенде, кыргыздар ошол баягы жуттардын эсебинен чоң каганатынан ийирип сиңип кеткенде, башка уурулар, ошол туңгус уурулары баш көтөрө баштайт. Алардын ичинен ошол каракыдандар, манжулар, наймандар пайда болот, кыргыздардан эле туугандары да. Бирок туңгус эли көбүнчө кыргыздардан бөлөк эл болуп эсептелет, мурун бөлүнгөн эл болуп эсептелет. Ошон генетикалык материалдары кичине аргандай. Туңгус элдеринен монголдор келип чыгат да. Анан ушул элдер акырындап Кытайга кол сала баштайт дейт. Кол сала баштаганда кыргызтайлар ошол мурунку уйгур Тарим бассейниндеги уйгур кагандарын, урпактарын Кытайдын баягы кызматына ала башташат дейт. Кызматына ала баштап, армияны уйгурлардан түзө баштайт дейт да. Анан ошондо Кытайда чоң ошол биздин замандагы 737-жылы ошол 9-кылымдарда болуп калат да. Ан Лушань деген уйгурду генерал кылып туруп, анын баягы чоң көтөрүлүшү пайда болот дейт да Кытайда. Ошол Ан Лушань Тан империясынын мындай жокко чыгарчусуна чоң көтөрүлүш кылып туруп, түрктөшкөн Кытайдын элдерин чоң көтөрүлүш кылып туруп, кайра Кытайдын династиясы алмашат. Династиясы алмашып туруп, кыргыз каганаты өтүп, монголдордун заманы келет. Бул деген биздин замандын тарыхчылардын баягы европалык тарыхчылардын айтышы боюнча 2210-жылдары монголдун заманы келип калат да. Ага чейин Кытайда ошол жаңы династия күчкө кирип жаткан болот. Анан ошол жаңы династия көбүнчө ошо Ан Лушандын көтөрүлүшүнөн кийин аны туңгус элдери басып алып, ошол мурунку баягы көчмөндөр да, түндүк эли басып алып, Кытай ошол көчмөндөрдүн кол астында болуп турган. Ал көчмөн империяны дагы Цин деп аташат да. Ошол негизи Кытайда Цин империясы 3 жолу пайда болгон да. Цин Шихуанди кезинде, анан монголдорго чейинки Цин, анан манжурлардын Цин империясы да. Анан ошол Цин империясы кезинде, монголдор кезинде акыркы Цин империясы бул баягы 20-кылым да. Монголдор келгичекте ошол Цин империясы түндүктөн келген ошол тоңгус элдери Кытайды басып алып, багынтып, ага баягы өзүнүн армиясын коюп, Кытайдын жалпы элин катуу кемсинтет, катуу ичтеги интригалар болот, согуштар болот, Кытай өзү ыдырай баштайт. Ыдырай баштаганда алар кезден кезге барып туруп, монголдор баягы Кытайга кол салып турганда аларга жооп кайтарып, кайра монголдорго кол салып, акырындап ошол баягы чыга баштайт да Орто Азияга. Мисалы үчүн ошол монголдорго чейинки убакта атактуу Талас согушу болот да. Араб халифаты өсүп келип аткан кезде Таласка чейин жетип, арабтар келет.
ошол 751 жылга барып калат ал нерсе. 751 жылда арабтар келип туруп ошол Талас суунун жээгинде туруп калышат. Ошол жерде карлуктар болот. Карлуктар бүгүнкү баягы Фергана эли мурунку карлуктар. Ошол Фергана эли байкайт, биринчи баягы арабтарга каршы чыгып Сафет булан деген жер бар бизде. Ошол жерде арабтар намаз окуп атканда башын алат, арабтарды анан намаз окуп атканын көрүп, арабтар намазын таштабаганын көрүп, таң калып эсебинен анан исламга өтүп кетишет да. Исламга өтүп, анан кийин ошол эле карлуктарды, мисалы үчүн жана кыпчактарды, жана уйгурларды аскер бөлүгүнө киргизген Кытай армиясы келип туруп ошол Таластан мындай карама каршы туруп калат. Бирок карлуктар акыркы маалда арабтарды колдой ийип исламга өтүп кетип, ошол кытайлардын армиясы жеңилет дагы, бирок ал жеңилиш кичинекей болот. Кытайдын өзүндө чоң ыдыроолор болуп аткан болчу. Айнул-Ушандын баягы козголоңу, Кытайдын ичинде Тан империясынын ички интригалар ушундай ыдырап аткан болчу. Ошол нерсени байкабай калышкан да. Бирок ошол нерсе ислам дининин ошол Орто Азияга келишинин кандайдыр бир бөлүгү, бир мындай кадамы болгон. Анын аркасынан анан ислам дининин ошол кара хан Исмаил Бограк Карахан, бул деген бир четинен кыргыз, бир четинен уйгур ушундай аралашма, бир четинен фарс кан аралашкан эл ошол Караханиттер империясын түзөт дагы. Жана ошол исламдаштырууну катуу башташат да, арабтар менен биргелешип ошол Орто Азияда. Ошол исламдашуу болуп жатат тылдый жагында, өйдө жагында монголдор империясы түзүлүп жатат. Монголдор империясы түзүлүп, монголдор ошол үстү жагынан дагы Мавиран ахырда аякта Хорезм шахтардын империясы түзүлүп, Хорезм шахтар анан өзүнүн баягы исламды таратып, ошол бүт Мавиран ахырда үстөмдүк кылып, ушундай мамлекет түзөт. Кытайлар болсо ошол кезде баягы монголдорду кол салып аткан бир нече Даваньды мурун Паркана деген, Фергана мурун Паркана деген өлкө болчу. Ошого кол салышкан болот. Ошол Даванга келишкен болот. Давандан мисалы үчүн ошол кыргыздардын дагы туугандашып кеткен кийин моголдор, ошол моголдор өстүрүлгөн, карлуктар өстүргөн аттарды алышат да, аттарды алып туруп ошол Кытайга алып кетишет. Ушул Сибирге чейин жеткенге аракет кылышат кытайлар ушул Тан империясы кезинде. Тан империясына Кытай аябай өсөт да. Анан монголдорго кол салып, монголдордун хандарын кармап, мисалы үчүн жыгач дөңгөчкө уруп алар мындай асып, ушундай иштерди алып барып жүргөн болчу. Анан бир малда ошол монгол империясы келет. Темүжиндин тарыхын жакшы билесиздер, Чыңгыз хандын тарыхын. Чыңгыз хан күчүнө кирип туруп, монгол империясын куруп туруп, биринчи ошол Наймандарга кол салып, Ван хандарга кол салып, ошол Кераиттерди жок кылып, баягы Меркиттерди жок кылып, ошол бүт азыркы ошол Казакстан, Алтай, Сибирь, Кытайдын чыгыш үстү жагы, деңиздин жээги, ошол бүт баарын колго алып туруп, багындырып туруп, анан чоң ошол Чыңгыз хан империясын түзүп туруп Кытайга кол салат. Кытайдагы чиндерди жок кылат да, жок кылып туруп, ошол армиясын жеңип туруп, анан Кытайды басып алат. Басып алып туруп, Кытайды ошол Угедей улусуна дайындап, анан Кытайда Юань империясы пайда болот. Юань империясы бул толук монгол империясы. Кытайлар ошондо монголдоштурганга аракет кылат Чыңгыз хан. Кытайдагы уйгур эли менен баарлашып, мисалы үчүн ошол уйгур жазуусун монгол империясынын жазуусу катары эске алат дагы, түрктөшкөн уйгур жазуусу. Негизи Диван Лугат ат-Түрк Махмуд Кашгаринин ошол китебине кирген, ушул иштерди уйгур тилин монгол империянын жалпы административдик, жалпы баягы буйрук жана башкаруу тили катары кабыл алат. Жана монголдорду үйрөтөт. Жана негизи ошол бүгүнкү акыркы маалыматтар боюнча казак туугандар ошо изилдеп жатат. Монголдор деген болгон эмес дейт. Халха монголдор өзүлөрү мурунку монголдорго тиешебиз жок деп айтышат. Халха монголдор бул Туңгустан чыккан уурулар да. Аларды советтер бийлигине ошол түрктөр күчөп кетпесин, түрктөшкөн элдер, казактар, кыргыздар ээн баш болуп баягы мурду асмандап кетпесин, сепаратисттик кыймылдарды жасабасын деп биздин тарыхты бурмалаган дейт. Бурмалап туруп, ошо монгол деп халха монголдорду атап коюшкан. Аларга тарых Чыңгыз ханды монгол болгон деп коюшкан. Бирок фактыларды карасак, Чыңгыз хан Боржигин уурусунан болот. Боржигин уурусу болсо баягы кыргыздардын мурунку ууруларына Аргын, Баргын деген ууруларга мындай кандайдыр байланышы бар болуп калат.
казактардын урууларына байланышы бар болуп калат. Казактарда кыргыздарда бир эли болгон да, мындан айтканда. Чыңгыз хан ошол бир элден болгон, кыргыздардан болгон. Бирок аны азыр бурмалап ташташты, тарыхты бурмалап ташташты, такыр өзгөртүштү. Ошон үчүн бүгүнкү күнү ушундай эсептелинет да, монгол деп. Дүйнө жүзү дагы ошол монголду, Чыңгыз ханды монгол деп таанып калган. Бирок Чыңгыз хан империясында эң негизги тил кыргыз тили болгон да. Кыргыз, түрк, казак, уйгур тили окшош, ошол түрк тили. Ошол тили административдик негизги тил болгон Чыңгыз хан империясында. Уйгур тилини, уйгур жазмасы Чыңгыз хандын негизги жазмасы болгон да. Анан ошентип Юань империясы түзүлүп, дагы бир нече жыл, 100 жылга жакын, 150 жылга жакын Кытай Юань империясы менен башкарылып калат. Ушуну менен бүгүнкү Кытайды терең түшүнүү деген ошол мен кыскача Кытайдын бир 30 кылым, 55 кылым тарыхын кыскача 1 саатка батырган аракетим 2 саатка созулуп кетет окшойт. Анткени ошону айтып баштаган эле монголдорго жеткиче эле, орто кылымдарга жеткиче эле 4000 жыл камтыдык. 1 саат өтүп кетти. Ошон үчүн экинчи бөлүгүн анан кийин жаздырып, анан экинчи саат кылып чыгарам. Анда эмки ушул бөлүктөн жолугушканча.